Ассалому алейкум, туугандар! Үй базары боюнча видео чыгардым эле Ютубка. Анан комментарийге жеке каттар, чалгандар, Ватсапка жазгандар өтө көп болуп атат да. Бул кандай үй базар деген эмне, чынында эле силер эч кандай сом албайсыңарбы, баары бекерби депчи. Бул үй базар быйыл 2026-жылы январь айында башталды да. Ар жуманын воскресенье күнү, жекшемби күнү үй базар болот бизде. Ошол жеке саткан адам дагы, сатып алган адам дагы келип, бекер сатып, бекер алып кетишет да. Ортомчусу жок, өзү каалаган баа менен сатат, алуучу өзү каалаган баага мындай алат да, эгер чыгып кала турган болсо. То есть ортодо ортомчу жок. Ошондой воскресенье күнү, ар воскресенье күнү базар болот бизде, кадимки мал базар сыяктуу эле да. Базарга барып, мындай кой пой алган сыяктуу эле бул жерге келип үй пүй аласыздар да, ошондой болот. Ошол дагы бирөөлөр жазыптыр: «Эй, балам, тиричилигиңер кандай өтөт силердин, баары бекер болсо», — деп. Чынын айтканда, ошол воскресенье азыр бул жаңы проект, биз азыр өзүбүз дагы билбейбиз кандай болот, эмне болот, бирок эл жакшы кабыл алып атат да. Анан дагы да чоңойтуп, иретке келтирип, доскаларды дагы көбөйтүп, ошол иле турган. Анан дагы жакшы жакшы проекттер бар, кудай кааласа, баарын ишке ашырабыз, элге бизден көп пайда тийсин деген ой менен мына ушундай кылып атабыз. Эми тиричилик эптеп өтүп турат, пока аракет кыла берели буйруганы.